Assalamu alaikum достор, Чүте Кореядан барыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге капчыкка ыңгайлуу арзан баадагы Kia Morning автоунааларды тартып көргөзөм. Мындан 4 штук бар. Кызыккандар болсо жазыңыздар. Бисмилла дегенде эле Кореядагы баасын айталы. Кореядагы баалары достор $2000 болор жери $2000. Тарс аласыздар. Кыргызстанга алып барып, кааласаңыздар 4-өөнү алып туруп доставкага киргизип койсоңуздар, доставканы ала берет. Же болсам артына орундуктарды коюп такси кылсаңыздар да болот. Же болсам үйгө айдасаңыздар да болот. Бардыгынын объему бир объемдон бензин достор. Так, Кореядагы баасы айтып кеткенде $2000. Растаможкасы бир аз көп чыгат, 2 эсе болуп. Ошондо $2000 растаможка чыгат. 2018 аяк 19-жылкы морнингтерди алсаңыздар $3500-$4000 аласыздар. Кореядагы баасы. Бул болсо $2000 аласыздар дагы, растаможкасы $2000 болот. Ошондо $4000. Жол киресин $1000 жүктөсөңүздөр, анан сиздерге $5000 турат. Анан номерге бир $200-300 тегерегинде плюс-минус ошончо чыгат. Так, берки жылы жаңы морнингтерди алсаңыздар, андан кымбат болот. Анан алында тапсаңыздар чыгат, таппасаңыздар кымбат аларды. Так, ошол сырттары болсо наклейка достор. Бул тарабыны кече убакыт болгондуктан алып салганбыз. Наклейкаларын алсаңыздар, ушундай аппак болуп, өңү жакшы болуп калат. Булардын баардыгы наклейка. Так, айтып кеткендей, машинабыз 2016-жылкы морнинг. Кореяда доставкада иштеген морнингтер. Оор жүк ташып эмес, жанагындай чокопай деп коет бул жакта. Таттууларды ташып иштеген. Сүрөттөн көрсөңүздөр болот. Ушундай таттууларды ташып иштеген фирмада иштеген достор. Так, айтып кеткендей, морнингтерибиз Бен дегенде арт жагында ушундай орундук жок. Кыргызстанда фиттерге, таксилерге оң рулдуу автоунааларды запрет койду деп жаңылыктардан чыгып атат. Буларды болсо сиздер 4-өөнү алып барып туруп доставкага кое берсеңиздер болот, Бишкекке же Ошко. Же болбосо өзүңүздөр айдайсыздар. Же болбосо артына орундуктарды коюп туруп, бул жактан таап берсек буюрса, доставка эмес, такси кылып иштесеңиздер да болот. Орундуктары таза, жакшы, тряпочный, астыңкы жактары электро, арты болсо жанагындай күзгүлөрдөн метип көтөрөсүздөр. Так, пробегтери эң көбү 172, калгандары ошо 100дүн тегереги. Так, тарс жүрөт. Бак жакшы. Бул жакта көрсөтүп турат. Бак канчага жетери. Ушундай бир объемдон бензин достор. Лобовойлор таза, трешиналар жок дегендей. Мотор коробкалары да жакшы. Рулевой рейкалары жакшы, баары жакшы. Кызыккандар жазыңыздар. Арты болсо ушундай болот. Доставкада иштегендер. Кызыккандар жазыңыздар. Дөңгөлөктөр да жакшы болду, жаңы дээрлик. Анан бамперлеринде киче чийиктери болуп калышы мүмкүн достор. Эске алып койсуздар. Эң тазасы ушул көк окшойт, байкашымча. Булар деле жакшы экен. Бирок кайсыл жеринде эле чийик көргөндөй болдум. Наклейка алып салсаңыздар болот. Бул деле таза экен. Так, орундуктары таза, айрылып тутулуп кеткен эмес. Кызыккандар жазыңыздар. Дөңгөлөктөрү жакшы, калпактары бар. Базарда болсоңуздар, өзүңүздөр келип көрүп кетсеңиздер да болот. Мунун болсо бампери ушундай кичине ушул жерине өтүп калыптыр. Бамперини жасап койсоңуздар керек да, ушу бамперин эле. Калган жактары жакшы буюрса. Наклейкалар могу сыйрылган. До конца сыйрып салсаңыздар жакшы болуп калат. Ушундай. Мында ачкычы бул жакта турат.
Бұл да жақшы. Так. Қызыққандар жазыңыздар. Жылдары 2016. Растамошка екесе болып шыққанда $2000 тегерегінде болып қалады. Жақтар су болып қалыптыр. Бүгін жан жадылы. Мұның болса достар ушул жағы кішіне керіп қалыпты. Оптым алсаңыздар бар достар $2000 болады. Егер ең жақсысын таңдап алам десеңіздер $2100 болады. Болор жер $2100 болады тағы. Ушул өкөгө мисалы скидка болады. $100 түшүп беребиз. Ошондо 1900 өкөө болса, экөө $2100 болады. Барын алсаңыздар $2000. Себеп эң акыркы алган клиент бирден алган болсоңуздар, мону көрөт дагы түшүп бергиле, эң тазаларын сатып берипсиңер деп айтат да. Ошол себептен баарына бирдей болуш үчүн скидка болот. Жакшылары кымбатыраак сатылат дегендей. Баарынын мындай смарт ключи бар. Эшикти ачып, кайра жаап, айдап иштесеңиздер болот. 16. Мунун арткы решеткасы жок. Баарында мындай решетка болсо, мунуку жок. Так, ушул достор. Муну эле алып койсоңуздар, орундукту коесуздар. Анан кенен айдай бересиздер буйруса. Же болбосо доставкада иштейм десеңиздер, ушул боюнча айдасаңыздар да болот. Айыл жергесинде арт жагына орундукту койбой эле ушу балдарды ушул жака төшөк салып жаткырып коюп айдасаңыздар да болот. Айтып кеткендей $2000. Наклейкаларын алып салсаңыздар, сыйрып саласыздар. Оңой эле. Да, туруп эле. Убакыт болсо, ушинтип эле алып саласыздар. Могу терезелеринде да бар болчу арткы айнектерде. Буларын алып салдым өзүм. Ушинтип эле акырын алып саласыздар. Күн ысыкта жакшы чыгат достор. Кышында болсо, мисалы краскасын жулуп алсаңыздар мүмкүн да. Күн ысыкта моолар ысып, тартсаңыздар эле бошоп чыгат. Так, о эшиктердин аркаларында мынтип эле алып саласыздар да. Ушундай. Кызыккандар жазыңыздар достор. Анан башка автоунаалар бар. 2020-жылкы спарктар бар, ушундай эле доставкада иштеген. Алардан 13 штук бары болчу, азыр болсо бизде 6 штук калды. 20-жылкы доставкада иштеген спарктар. Алардын баалары кымбат, бираз. Алардын эң пробеги азы 37.000, эң көбү болсо 100.000 пробег. Спарктар. Бул болсо морнингтер достор. Доставкага алып барып иште алсаңыздар болот. Кызыккандар жазыңыздар. Барыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Сиздер менен мен Саянов Калайбек. Салам алейкум.